Ассалому алейкум, достор! Сатууга бир таза кандуу жылкы чыгат, өспүрүм. Азыр Мелиске биринчи маалыматын бериң, андан кийин баштайлы. Маалыматын бериңчи. 2 жаш жашы. Бою 1,62, 63 чыгат. Породасы кандай? Англичан. Тазабы? Таза англичан. Канттагы конзаводдон чыккан да. Канттагы конзаводдон чыккан, э? Мына, достор, маалыматын уктуңар, таза кандуу англичан экен, жашы 2де экен. Бастырыңчы, бир көрөлү. Чу. Чу. Буту колу жакшы экен, достор, таза. Минге болгон, болбогонбу? Жок. Минге болбоптур, достор. Буттары мына гүлүү экен да бул анда, э? Ооба. 2 жаш экен, достор. Минге болбоптур. Сору жактарын көргүлө. Токтоп туруңчу, буттарын көрсөтөйүнчү мунун. Тарысы. Буттарын көргүлө, туяктары, арканкы буттары, туяктары кара туяк экен. Мына буттарында дагы жүндөрү жок экен, таза. Канттагы конзаводдон чыккан экен да, э? Боюн канча дедиңиз? 1,62, 63 чыгат. 62, 63, э? Бастырып коюңчу. 1,62, 63 экен. Достор, ушундай англичан гүлүк жылкы издегендер мына көрсөңөр болот. Дареги Бишкек, Лесной, э? Лесной. Лесхоз. Лесхозбу? Ушуну адаштырып атам. Лесхоз экен, достор. Мелиске да жакшы аттар чыгарып жүрөт, жакшы өспүрүмдөр, достор. Дайым тартып жүрөбүз. Ушундай таза кандуу жакшы жылкыларды, келечеги бар жылкыларды багып, элчиликке тартуулап жүрөт. Азыр баасын да сурап көрөйүн. Мелиске, бунун баасы канча болот? Бунун баасы 300 000 болот. Достор, баасы сомго 300 000 экен, долларга 3400 доллар болот экен. 3400 доллар долларга коюлду. Таза кандуу жылкы экен, достор. Адрес айтылды, маалыматтарды айттык. Мына жылкынын буту колун көрсөтүп бердик. Минип үйрөтүп тарбиялаш калыптыр. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Ким ушундай гүлүк жылкы, таза кандуу жылкы издегендер болсо, келип көрөсүңөр адрестерге.